Kuruluş tarmağına paydalanılgan jeke unalar jergiliktuu kazınağa salık tölöösü kerek. Bugün kaladagı salık kızmatı kichi bazarlardagı jük taşuuchu unalardan айдоочуларына түшүндүрүү жана эскертүүлөрдү берди. Мыйзамда каралгандай кызмат көрсөткөн автоунанын мүмкүнчүлүгүнө жараша салык төлөмү иштелип чыккан. Салык кызматынын өкүлдөрү ыктыярдуу төлөмдөр шаардын инфраструктурасын жакшыртууга жана социалдык багытка коротууларын белгиледи. Эскертүү мезгилинен кийин ошондой салыктын жоопкерчиликтерин аткарбаган болсоңуздар, портер айдагандарга спецтехника деп коебуз, жана экскаватор, чоң машина, КАМАЗдарды айдагандарга, крандарды айдагандарга эскерте кетет элем. Сентябрь айынын башында, август айынын аягына чейин сиздер 1-4 группадагы салык мүлк салыгын төлөшүңүздөр керек. Андан сырткары сиздер ар бириңиздер кылган иш-аракеттериңиздер үчүн мамлекеттик салыктан сиздерге атайын добровольный патенттин негизинде сиздер төлөөгө милдеттүүсүздөр. Бүгүнкү күндө биз Ош шаары боюнча ушундай эскертүү иш-чараларын жүргүзүп атабыз. Ар бир станкаларга барып, ошол жердеги турган транспорттордун, техникалардын бардык мамлекеттик номерлерин жазып алдык. Кийинки кадамдарыбыз аларга жер-жерлерде келип уже чараларды көрө баштайбыз. Шаардын курулуш материалдарын саткан базарларда бул жүк ташуучу унаалар кум шагыл жеткирет. Кызмат көрсөтүү жакшы өздөштүрүлүп, кардарлар көп. Мындан улам айдоочу ыктыярдуу патент алуусу керек. Кайсылган аймакка буйрутма албасын патент талап кылынат. Салык инспекторлор патенттин мүмкүнчүлүктөрүн жана жеңилдиктерин түшүндүрдү. Ишкердин кирешесине жараша эсептелип 1500 сом төлөй албаса кайра каралат. Айдоочулар салык төлөөдөгү маалымат жетисиз болгондугунан патент алуудан баш тартып жүргөн. Жок, кеде чыгып калат, кеде чыкпай калат, кеде отуруп каласың, бир айым отуруп каласың. Кеде болсо болуп калат, бир эки рейс. Ошого баары бир жерге фирмага барсаң патент деп калат. Анан иштерге кайтып келет экен. Анан патент сүрөшөйүн десең, бирөөлөр айтат экен, ушунча, мындай. Анан коркуп эле барбайт экенсиң да. Аз сүйлөштүк мына. Ачыгын айтты, мынча-мынчадан болот. 3 күндүк деди, 5 күндүк деди. 10 күндүк, 15 күнгө чейин деди. Барып сат, договор түзүп сат алып иштей берет. Эми ошо булар акча действительно баягында айткан болгон болсо, мамлекетке түшүп, проекттер, парктар курулса, келечекте өзүн балдарга, силердин балдарыңарга да жакшы болот. Таза ойноп жүрүшөт. Ошону ойлогон адамдар кылган болсо, мен ыраазымын. Сентябрь айына чейин транспорт, кыймылсыз мүлк жана жер салыктарын төлөө милдеттендирилген. Үй 180 квадрат метрден жогору жарандар жана түрдүү кызмат көрсөткөн ууналардын ээлери бар. Шаарда үй салыгын 1301 жаран төлөйт. Салык төлөө мөөнөтү аяктагандан кийин көч органдар менен биргеликте атайын рейдтер өткөрүлүп, 1000-3000 сомго чейин айып салынат. Биздин кээ бир салык саясатын түшүнгөн салык төлөөчүлөрүбүз келип, мына добросовестный деп коебуз, өздөрү төлөп атышат. Бирок мен азыр айтып коюшум керек, ушул учурдан пайдаланып. Биринчи группадагы мүлк салыгы деп коебуз. Жалпак тил менен айтканда үйлөрдүн салыктары да мүлк салыгы. Экинчи сентябрда мөөнөтү бүтөт. Ал эми төртүнчү группадагы мүлк салыгы деп коебуз, транспорт салыгы. Биринчи сентябрга чейин, ошого чейин мен бардыгыңыздарды, жарандарды суранып кетем. Кимдики биринчи, төртүнчү группадагы мүлктөр болсо келип, убагында төлөп кетиңиздер. Салык төлөөчүлөр үчүн пост терминал, интернет банкинг, банк жана почта бөлүмдөрүндө электрондук программалар иштөөдө. Ар бир салык төлөөчүнүн базасы дагы түзүлгөн. Кызмат көрсөтүүдөгү кыйынчылыктарды жеңилдетүү үчүн санариптик бир катар шарт каралган. Ар бир жаран бизге келип каттоодон өтүп, бул жерде 15-чи кабинетте эмебиз бар, сервисный центр өзүнүн эмеси бар. Электронный алып туруп, биздин МСКнын сайтына кирип, үйүндө отуруп электронный тапшырса болот. Салыкты электрон капчыктар менен төлөсө болот. Бизге налогко келбестен туруп логин пароль алат, бизге келип ошону менен полный иштерин жүргүзсө болот. Салык мамлекеттин башкы каржы булагы. Эскертүү жана түшүндүрүү чаралары тынымсыз уланат. Абдумалик Базарбаев, Элеман Акбаев, Ош ТВ.